Эки райондун тургундарын байланыштырган жол каттамынын кайрадан жанданышы негизинен Кадамжай районунун малчыларын кубанычка бөлөдү. 3,5-4 суткалык жол бир күнгө алмаштырылып, үч коргон, дароот коргон жол аркылуу Чоңалай районунун жайыттарына мал жандыктарды жеткирүүгө бир сутка аралыгында жетип барышат. Чоңалай районундагы жайлоолорго баруучу малчылардын жолдо жол азабы көп болуп жүргөн. Себеп малдарын айдоодо жайлоого жетиши кыйын болгон. Мал айдоого жакындан жардам болуп жолдун оң абалда болушу биз үчүн жакшы. Тез жетебиз. Мына азыркы заманбап портерлер менен каалаган жерибизге барып, туз чайларыбызды алып барганга эң жакшы ийгиликтерге жетишип жатабыз. Элге, бизге чоң бул жолдун пайдасы чоң болот келечекте. Кудай буйруса. 1997 жылдан тартып аталган жол кароосуз калгандыктан каттам үзүлгөн. Мындан улам жергиликтүү тургундар Кадамжай районунан Чоңалай районуна баруу үчүн Ош шаар аркылуу 400 чакырым жол жүрүүгө мажбур болушкан. Район башчысынын айтымында жол каттамынын ишке берилиши менен эки райондун соода сатык мамилелери да жанданат. Ал эми бул жолдун алыстыгы болгону 90 километр. Ошондуктан бул негизи биз үчүн өтө чоң мааниге ээ. Анан сырткары ушу Чоңалай районунун негизи тургундары картошка өтө мындай экологиялык жактан картошка өндүрөт, мал жандыктарды жакшы өндүрөт. Мына ушуларды карым катнашты соода сатыкты кайра жандандыруу максатында ушул жолду ачып атабыз. 90 чакырымды түзгөн жолдун Чоңалай району тарабы оңдолуп, жакынкы 10 күн аралыгында Кадамжай району тарабындагы 60 чакырым жолдун да калыбына келтирүү жумуштары аяктайт. Келечекте үч коргон, дароот коргон жолун асфальттоо жумуштары да мерчемделүүдө. Биз бул жолду реабилитацияга киргизебиз деген максаттарыбыз бар, чоң үмүттөрүбүз бар, проект айтып жүрөбүз. Реабилитацияга киргизсек, ошо асфальттанып, ошол азыркы биздин Ош Баткен Исмана жолу бүтүп атпайбы? Азыркы күндө Исмана жак бүтсө, лейлек жак. Мына көк тала менен эле демен ноокаттын ортосу калды, ошол жол бүтсө, ошодон кийин ушуларды реалитацияга киргизсе болот. Эки облустун райондорун байланыштырган жолду калыбына келтирүү жумуштары жергиликтүү кен казуу ишканасы тарабынан каржыланып, техника каражаттары тартылган. Бул жол каттамга берилсе, Кадамжай районунан Чоңалай районуна мөмө жемиштерди сатууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Нургазы Жайнаков, Азатбек Курбанбеков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.